Урматтуу депутаттар, алдыңыздарга күн тартиби таратып берилген. Сунуштар же кошумчалар болсо айтыңыздар. Барбы? Жокпу? Анда күн тартибин бекитип алсак, добушка коем, добуш бериңиздер. Макул. Каршы калыс жок, бир добуштан бекилди. Күн тартиби боюнча бизде маселелер 3 маселе бар. Биринчи маселеден баштайбыз. Биринчи маселе жол фонду жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзам долбоору 3-чү окууда каралып жатат. Демилгечи Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети, баяндамачы Бариев Рыспек Жантаевич, Кыргыз Республикасынын транспорт жана коммуникациялар министринин орун басары. Улпек Зулпар, сиз сөз сурап атасыз, сөз сизде. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу төрага. Чакырылган күн тартиби боюнча келген кишилер менен бир сыйра тааныштырып койсоңуз, себеби эми 3-чү окуу боюнча маселе койбосок дагы бул жерде биринчи окуудагы мыйзамдар турат, министрлер өздөрү болуш керек. Чакырылгандардын тизмесин айтып кетейин. Биринчи окууда биринчи маселе боюнча азыр айтып кеттим. Транспорт жана коммуникациялар министринин орун басары Бариев Рыспек Жантаевич келди. Ошондой эле жол фондунун директорунун орун басары Мусабаев Акылбек Сүйүнбекович, жол чарба департаментинин директорунун орун басары Кудайберген Кубан Момолдорович жана Кыргыз Республикасынын финансы министрлигинин орун басары Татиков Руслан Сатылганович. Барбы? Дүйшеева Жибек Курманбековна бар экен. Экинчи маселе боюнча. Экинчи маселе бизде жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору тууралуу демилгечи бул жерде дагы Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин төрагасы. Чакырылгандар Максутов Алтынбек Аскарович, Кыргыз Республика маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты боюнча министри бирок келбептир. Ордуна Чыңгыз Эсенкул уулу экен, бул министрдин орун басары. Ошондой эле Сарногоева Салкын Сатаровна, маалыматтык саясат башкармалыгынын начальниги. Ошондой эле көптөгөн ведомствонун начальниктери бар экен. Кыргыз Республиканын ички иштер министрлиги Ниязбеков Улан Умуканович чакырылган экен, бирок бул жерде жок экен. Орун басары сиздин атыңыз ким жакта? Министрдин биринчи орун басары Бийбосунов Адылбек. Сан ариптөө өнүктүрүү министринин орун басары отурат Кожомуратов Замирбек Кубанычевич жана Digital касса долбоорун ишке ашыруу бөлүмүнүн директору Тоголуков Казбек Саякович. Бар да? Бар экен. Андан сырткары бизде бүгүн көз карандысыз жана башка массалык каражат, маалымат каражаттардын өкүлдөрү келди. Бул жерде сиздерге тизме алдыңыздарга берилди. Карап көрсөңүздөр болот. Үчүнчү маселе боюнча деле бул ошо санариптөө өнүктүрүү министринин өкүлдөрү келди. Башында министрдин орун басары Кожомурат Замирбек Кубанычевич отурат. Урматтуу төрага, менде биринчи, үчүнчү маселе боюнча мындай сунуш жок, бирок экинчи маселе боюнча министр өзү келисин биз камсыз кылсак, себеби массалык маалымат каражаттары боюнча мыйзам бул өтө маанилүү мыйзам. Министр өзү орун басарлар менен келип бул жерде ушул мыйзам боюнча биринчи окууда сөз катышса. Биринчи маселени карагачаңды чакырып министр өзү келсин. Үчүнчүнү карап болду. Анда урматтуу депутаттар, бизде сунуш түштү Улпек Зулпаровичтен. Азырынча биринчи менен үчүнчү маселени карай берели. Экинчи маселе боюнча Алмаз Акунжанович, экинчи маселе боюнча маданият министрин чакырып камсыз кылсаңыз, биз биринчи менен үчүнчү маселени караган көтөлү. Анда урматтуу депутаттар, айтылган сунуштар боюнча күн тартибин добушка коем да бир жолу. Добуш бериңиздер. Макул. Каршы калыс жок, бир добуштан кабыл алынды. Биз биринчи маселеге өтөбүз. Жол фонду жөнүндө Кыргыз Республикасына мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзам долбоору 3-чү окууда каралып жатат. Демилгечи Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети Бариев Рыспек Жантаевич, Кыргыз Республиканын транспорт жана коммуникациялар министринин орун басары баяндамачы
келип баяндамасы баштай берсеңиз болот. Саламатсыздар, урматтуу депутаттар, урматтуу катышуучулар, урматтуу терега, урматтуу депутаттар. Жол фонду жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына автотранспорт каражаттарынын отуну катары пайдалануучу суюктулган көмүр сутек газынын акциздик салыкты киргизүү бөлүгүндө Кыргыз Республикасынын салык кодексине киргизилген өзгөртүүлөргө шайкеш келтирүү максатында каражаттарды топтоо жана өлкөнүн автомобиль жолдорун курууну, күтүүнү оңдоону, реконструкциялоону жана техникалык өнүктүүнү каржылоо үчүн Жол фонду жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзамы долбоору иштелип чыкты. Кыргыз Республикасынын 2023 жылдын 3 апрелиндеги номер 78 Кыргыз Республикасынын салык салуу чөйрөсүндөгү айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзамы менен Кыргыз Республикасынын 2022 жылдын 18 январындагы номер 3 салык кодексине бензин жана дизелдик отун менен катар унаа күйүүчү май катары колдонулган суюктулган көмүртек сутек газы боюнча салык салуу бөлүгүнө өзгөртүүлөр киргизилген. Кыргыз Республикасынын салык кодексинин 334-336 берилмелерине каралган акциздик товарлардын тизмесине автомобиль отуну катары пайдалануучу суюктулган көмүр сутек газы киргизилген. Салыктын базалык ставкасы тоннасына 3000 сом. Жол фондунун булактарынын бири болгон бензинге жана дизелдик отунга акциз салыгынын 50%дан кем эмес түшүүсүн эске алсак, анда жол оңдоо иштерине республикалык бюджетке болжолдонгон түшүүлөр импорттук көрөмдө 423 миллион сом болжолдонууда. Кыргыз Республикасынын бул мыйзам долбоору Кыргыз Республикасынын салык кодексинин 334-336 берилмелерине шайкеш келтирүү максатында иштелип чыккан. Бул мыйзам долбоорун 3 окууда колдоп берүүңүздөрдү суранабыз. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Рахмат, урматтуу депутаттар. Баяндама аяктады. Суроолор болсо бериңиздер. Эсиңиздерге сала кетсем, биринчи жана экинчи окууда сунуштар берилип бекиген, үчүнчү окууда редакциялык түрдө өзгөртүүлөр болду. Анча-мынча. Суроолор барбы? Жок болсо аталган мыйзам долбоорунун корутундусун. Баксоевич сөз сизде. Мыйзам боюнча кечиресиздер. Саламатсыздар, урматтуу депутаттар, урматтуу бүгүнкү жыйынга чакырылгандар. Рысбек Жантаевич, мен бир тактоо иретинде эле быйыл жол фонду кандай эрежеде иштейт? Акчасын аласыңарбы, түзмө-түз же кандай? Жол фондунун иштөө мурункудай эле калды, азыркы мезгилде. Каржылоосу дагы азыр республикалык бюджеттен каржыланып атат. Ошону өз кезегинде мындай быйыл мына иштер көп. Жол фондунун акчасы аябай керек болот. Быйыл канча өлчөм болуп атат, канча өлчөмдө түшөт жол фонду бюджетте канча каралган? Быйылкы жылы биздин 4,5 миллиард өлчөмүндө, эгерде көмүртек кассына кире турган болсо 5 миллиарддын тегерегинде акча түшөт. Жибек айым, биздин баягы сунуш комитеттин сунушу өттүбү? Бюджетти кабыл алып атканда айттык эле, капиталдык салымдарды алып салгыла дорожный фонддун ичинен деп. Биз 4,5 миллионду Минтранстын бюджетине уже коюп бергенбиз. 4 миллион 450 депчи. Андан сырткары КАП өзүнчө дагы каралатты. Капиталдык салымдарды алып салгыла дорожный фонддун акчасынан. Күрөшөбүз бул боюнча. Bunu силерди капиталдык салымдарды ушул дорожный фонд эсебинен жапсын деп биз бул мыйзамды кабыл алып берген эмеспиз. Жеткизгиле буну премьерге жеткизесиңерби, министрге жеткизесиңер, жеткизип ушул маселени чечип койгула. Дорожный фонддун акчасы түзмө-түз министрликке барып, анан ички жолдорду оңдолгону каралган. Ушуну жакшылап карап койгула. Рысбек Жантаевич, шуну көзөмөлгө алгыла, министрге жеткизип, ушуну көзөмөлгө алгыла өзүңөр, макулбу? Макул. Рахмат. Туура Баксович, бул жөнүндө экинчи окууда да, биринчи окууда да кайтып келатабыз. Жибек Курманбековна, эске алыңыздар. Анда урматтуу депутаттар, башка суроолор жок болсо, аталган мыйзам долбоордун корутундусун добушка коем, добуш бериңиздер. Макул, каршы калыс жок, бир добуштан кабыл алынды. Рахмат, Рысбек Жантаевич.
биринчи маселе менен келгендер бара берсеңиздер болот. Урматтуу депутаттар, биз 3-чү маселеге өтөбүз. 3-чү маселе Кыргыз Республикасы менен эл аралык өнүктүрүү ассоциациясынын Дүйнөлүк банк ортосундагы Digital Kassa Кыргыз Республикасы долбоору кошумча каржылоо долбоору боюнча каржылоо жөнүндө макулдашуунун долбоору жана Кыргыз Республикасы менен эл аралык өнүктүрүү ассоциациясынын ортосундагы Digital Kassa Кыргыз Республикасы долбоору боюнча каржылоо жөнүндө макулдашууга өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу 2018 жылдын 2-июлунда каттын долбоору тууралуу. Демилгечи Кыргыз Республикасынын санариптик өнүктүрүү министрлиги, баяндамачы Кожомуратов Замирбек Кубанычевич, Кыргыз Республикасы санариптик өнүктүрүү министрлигинин орун басары. Сөз сизде. Саламатсыздар, урматтуу депутаттар. 2018 жылдын 2-июлунда кол коюлган Дикасса проектиси. Бул проекттин долбоордун жалпы баасы 50 миллион АКШ доллары болгон. 25 миллиону кредит, 25 миллиону грант болгон. Азыркы учурда былтыркы жылы 22 жылы декабрь айында биринчи этабына тендер объявление болуп, Кыргыз Телеком менен Элкат ишканасы консорциум түзүп, 23 жылы 2000 километрдей кабель тартышты. Социалдык, мамлекет боюнча социалдык объектилерге. 24 жылы где-то 500 километр калды. Кудай буйруса, быйыл 24 жылдын аягына чейин мамлекетте социалдык объектилерди 3886 объект интернет менен, высокоскоростной интернет менен камсыз болот. Бул основной мектептер, бүт социалдык объектилер болот да. Экинчи этабыбыз бул G-Cloud деп аталат. Ал серверный станция болот. Анын тендерин биз кечээ күнү объявление кылганбыз. Мындан мурун 2019 жылы тендер өткөн. Анда 6 миллиондун тегерегинде эле тендер ойнотулган. Азыр быйылкы жылы бизге мамлекет тарабынан башка ишканалар жагынан бүт информациянын расчетун алганыбызда 20 миллион доллардын тегерегиндеги оборудование сатып алганга туура келип атат. Ошого биз дополнительно 7 миллион акчаны Всемирный банк менен согласование болуп түздүк. Азыр колдоп берсеңиздер. Быйыл уже тендерди өткөздүк, быйылкы жылы бүтөт. Кыскасы ушул. Рахмат. Баяндама аяктады, урматтуу депутаттар. Суроолорго өтөбүз. Биринчи сөз суроо берүүчү Сыдыков Бактыгүл Үсеновичке берилет. Рахмат, Мурадел Жанышбекович. Албетте биз Кыргызстанда максималдуу түрдө баягы жогорку ылдамдыктагы интернет менен бүткүл айылдарды, соц тармактарды камсыз кылышыбыз керек. Бирок менде ушу суроолор бар да, 50 миллионду ратификация кылып бердик. Ошонун отчету барбы? Мен сизге берип коем. Мага берип берүү. Азыр жүрүп атат да проект. Отчету бар. Ошон эч болбосо отчетун 50 миллионду баарын иштетип бүтөлөй келе, дагы 7 миллион сурап атасыңар. Мен ошону түшүнбөйм. Телеком проект 50 миллион менен бүтүш керек эле. Телеком менен Элкат ишканасы 24 миллионго утуп алды. Ошо 3886 объектке кабель тартып интернетти улаган. Жан түшүнүп атам. Сервер Телеком утсун, башкасы утсун. Эмне үчүн 50 миллион каражатты акырына жетпей калды? Ошону айтып калачы. Ошо 50 миллион менен проект бүтүш керек эле да. Жок, ал жерде даже көп фазасы. Көп компоненттер бар болчу. Кереги жок компоненттер. Канча компонент азыр? Там 7 компонент. А жерден даже көбүн биз алып салдык. Баягы не нужны депчи. Азыр основной
основной интернет менен улаш керек болуп атат, и биздин информационный сотту бүтүрүшүбүз керек болуп атат. Оборудование кымбаттады. 18 жыл менен азыркы жылдын айырмасы чоң болуп атат да. Замир Кубанович, мен бир эле нерсени айткым келип атат да, мына көп компоненттерди алып салдык деп атасыңар туура. Анда акча үнөмдөлүш керек эле да. Жок, үнөмдөлдү эми аны даже биз баягы доллардын айырмасы менен эле где-то бир 400 миңдей биз 18 жылдан бери кечигип келдик да. Бул проект өзү 18 жылда башталыш керек болчу да. 18 жылга рассчитанный нерсе азыр эми 23 жыл Отчетуңар даярбы? Даяр. Анда урматтуу депутаттар, менде сунуш. Ушул маселени отчетту бир сыйра карап туруп, анан 7 миллионду карап өтөлү. Эмне себептен 7 миллион дагы каралып атат депчи. Маселе көп да бу жердечи. Бир дагы маселе чечилелек да, мына 50 миллион боюнчачы. Ошондуктан бир сыйра отчеттун карап туруп, анан 7 миллионго өтөлү. Менин сунушум. Рахмат. Баксанович, кошумчалап койсом болобу? Замир Кубанович, сиз туура түшүндүрсөңүз, 7 миллион эмнеден келип чыкты баяндамаңызда? Мисалы үчүн проект 19 жылы башталган экен. Андан бери инфляция болду. Курсовой разницадан канча акча жоголду? Анан азыр маалымат топтому көп болду. Ошону туура түшүндүрүп берсеңиздер. Мамлекетте баягы 19 жылкы информация менен азыр информация абдан көп болуп кетти. Биздин мамлекеттеги министерстволордун требованиясы көбөйүп кетти. Биз ошого ылайык деп атабыз да. Кечиресиз, Мурадил Жанышбекович, мен сунуш берип атам. Отчет мен каршымын. Отчетту көрмөйүнчө бул маселени колдоого алуу болбойт. Ошондуктан отчеттун бир көрүп коелу, бир жумада эчтеке болбойт. Отчетту бергиле, эмки жумага тиги комитетке киргизели да карап берели. Бир жумада отчетту карап бүтөбүз. Анда урматтуу депутаттар, Бактыбек Үсеновичтен сунуш түштү. Мен сунушту добушка койууга милдеттүүмүн. Сунушту добушка коем, добуш бериңиздер. Макул. Каршы бирөө жок, калыс бирөө. Ошо менен көпчүлүк добуш менен сунуш өттү. Сунуш өттү. Кошумча айтып коюңуз анда, угузуп коюңуз. Анда Замир Кубанович, кийинки жумада отчет берип, ошо 50 миллион доллар боюнча. Мурадил Жанышбекович, Андан кийин үчүнчү. эме дагы ушул Замирбек Кубанович эме кылсаңыздар, ошо канча жанагы мектептерге так санында жазып келсеңиздер, ошонучу баардык отчетту алалы, угалы. Баксанович, сөз сизде. Дагы бир кошумча айта турган нерсе, цифровой кодекс боюнча. Маалымат бергилечи ушу боюнча, макул. Не болуп атасыңар? Мактанып атабыз, дүйнө жүзүндө биринчи ушу цифровой кодекс биз кабыл алып атабыз депчи. Бирок ушу цифровой кодекс бизге керекпи, кереги жокпу? Өзү 4 эле мыйзам бар силердечи, иштей турганчы. В области связи дегендей. Ошо менен иштеп турсак деле болмок. Бергилечи, эмне ушу кодекс менен эмнени утабыз көрөлү. Макулбу? Хорошо, статусун берейин. Урматтуу депутаттар, биз анда экинчи маселеге кайтып келдик. Буга чейин Улукбек Зулукбарович сунуш берди эле. Маданият министри өзү келип, ошол учурда гана бул экинчи маселени карайлы деген. Азыркыга чейин келген жок. Алмаз Апынжанович, сөз сизде. Саламатсыздар, урматтуу депутаттар. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, бул жалпыга маалымат каражаттары жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору премьер-министр кабинет жетекчиси Акылбек Усенбекович Жапаров тарабынан киргизилген. Ошол расмий катында аталган мыйзам долбоорун Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин сунушу Кыргыз Республикасы Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министринин орун басарына жана Кыргыз Республикасынын Юстиция министринин орун басарына жүктөгөн. Ана силерден суранат элек, азыр министр менен байланыштык. Ал киши президент тапшырмасы менен өткөндө музыкалык мектептерде президент барып, эки мектепте, бири
баягы музыкалык школа интернет Мукаш Абдыраев, экинчиси Мураталы Көреңкеев атында мектептерди караган болчу. Ошону аткарган алкагында азыр премьер-министр менен, то есть Акылбек Усенбекович менен чогуу ошол жерде жүрүшөт да, бир аз кеч калып атат. Урматтуу депутаттар, кароону баштап берсеңиздер да. Расмий докладчы азыр ушул жерде отурат. Рахмат. Урматтуу Мурат Жанышбекович, эгерде расмий докладчы орун басар болсо, эмне үчүн бизде чакырылган министр жазылып турат, докладчик болуп? Бул жерде мындай бир Алмаз Ахунжанович мындай сүйлөшүп алып, ана маалымат берсеңер. Министр мырза бизге эле эмес, өзүнүн тармактык социалдык комитетке да келбейт. Өзүнчө эле бир асманда жүрөт да. Не кылып жүрөт? Аз каяк кетти дедиңиз, бир жактарды кыдырып. Азыр Акылбек Усенбекович менен чогуу Бишкектеги музыкалык интернат мектептерди карап жүрөт. Азыр келет, эгерде жарым саат, бир саат тегерегинде бүтүп калса келет да. Мен бул журналисттерге тиешелүү мыйзам болгондуктан бул министр өзү келип, ана отурат журналисттер барды келишиптир. Өзү сөзүн айтып, эмне себептен өзгөрө кирип атат, бул мыйзамдын керектүүлүгүн так түшүндүрүп берсин да. Улукбек Зулпугарович, өзүңүз билесиз да, расмий түрдө орун басарга жүктөлгөн, ошондуктан мен азыр айттым, сүйлөштүм, керек болсо ал киши келет да. Карап бериңиздер, суранат элек убакытка байланыштуу. 6 комитетке жазылган, ошондуктан суранабыз. Улукбек Зулпугарович, урматтуу депутаттар, кандай кылабыз? Карай бересизби же министрдин келишин талап кылабызбы? Биз коллегиалдуу органбыз, көпчүлүк добуш менен чечебиз. Мен комитет депутаттар добуш менен чечебиз. Мен жеке оюм мындай маанилүү мыйзам келип атканда 6 комитетке берилсе жөн берилбейт да. Жанагындай эгер өзгөрүү болсо, кичине оңдоо жактар болгондо тармактык комитет менен эле бүтөт. Ошондуктан бул маанилүү мыйзамга министр өзү келип катышы керек. Бул сиздин сунуш. Муну мен сунушум министр өзү келиш керек. Эгерде комитет жок, концепциясын угабыз десе, анда добушка коебуз ушул. Анда урматтуу депутаттар, коллегабыз Улукбек Зулпугаровичтен сунуш түштү. Министр өзү келип, өзү ушул маселе боюнча, ушул мыйзам долбоор боюнча баяндама кылып түшүндүрмө берсин деп. Аталган сунушту добушка коем. Добуш бериңиздер. Макул. Каршы, калыс жок. Бир добуштан кабыл алынды. Урматтуу чакырылгандар, урматтуу депутаттар, ушу менен комитет жыйын аяктады. Сак саламатта болуңуздар. Алмаз Ахунжанович кийинки жыйынга министрди аталган Министрди биз алып келебиз, бирок расмий докладчы болуп, ал киши өзгөрүлбөйт. Ал үчүн премьер-министрдин баягы катын өзгөртүш